آيات جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. ولكي لا ننطفئ هلموا كي نحيي فينا الآمال، نزرع قيما نمحي جهلا، للجنة نسعى برضا. هات الكف أيا مسلمنا لا تغرق فالدنيا زوال، فالغاية والهم الأسمى فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, 12 айдын султаны болгон ыйык Рамазан айында кармап жаткан орозолорубузду Аллахым кабыл кылсын. Өзүнүн мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен кыямат күнү баарыбыздын жүзүбүздү жарык кылып, орозо кармоочулар үчүн даярдалган Раян бейишине киргенге мүмкүнчүлүк берсин. Ушундай ыйык Рамазан айында кол ачык, берешен мусулман бир туугандарыбыз менен биргеликте Абу Ханифа медресебиздин айланасын забор кылуу максатында ишти баштаган элек. Альхамдулилля, Аллахымдын фазлы карамы менен, Аллахымдын мээримдүүлүгү, ырайымдуулугу менен бүгүн Абу Ханифа медресебиздин забору бүттү. Ушул ишке өзгөчө жардам берген биздин берешен, Аллага жакын, пайгамбарыбызга жакын, бейишке жакын, элге жакын мусулман бир туугандарыбыздан Аллахым ыраазы болсун. Ушул убакыттан пайдаланып, ошол биздин демөөрчүлөрүбүзгө ыраазычылык билдирип кетели. Армада жамаатына чүйлүк бир туугандарыбыз таксопарк ачышкан, Гранд Кейжи деп, ошол бир туугандарыбыздан дагы ыраазы болсун. Ошол ачышкан таксопаркыдан түшкөн пайданы ушундай мечит, медреселерге, жетим жесирлерге жумшап жатат.